Калима тайиба 16. Абу Лайла радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Абу Суфьян, сага өкүнүч болсун. Силерге мен бул дүйнөнүн жана акыреттин жакшылыгын алып келдим. Аны, исламды, кабыл алгыла. Саламатта, амандыкта болосуңар», – деди. Абу Лайла радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Абу Суфьян, сага өкүнүч болсун. Силерге мен бул дүйнөнүн жана акыреттин жакшылыгын алып келдим. Аны, исламды, кабыл алгыла. Саламатта, амандыкта болосуңар», – деди. Абу Лайла радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Абу Суфьян, сага өкүнүч болсун. Силерге мен бул дүйнөнүн жана акыреттин жакшылыгын алып келдим. Аны, исламды, кабыл алгыла. Саламатта, амандыкта болосуңар», – деди. Табарони, Мажмау Заваид.